Арыбаңыздар. Эскерели эс тутумдун барында рубрикабыздан алыскы ат башынын Казыбек, мурдагы пограничник айылынын классташ үч талантынын элесин эстеп эскергени турабыз. Алар Мамбеткерим уулу Тентиген, Ысмайыл уулу Сүйүналы, Өмөр уулу Абдыкерим Апыш. Үчөө тең 1956-жылы аталган айылда туулуп, 1963-жылы мектептин биринчи классына чогуу киришип, 1973-жылы 10-классты бирге аякташкан. Мектептин иш чараларында болобу, чарбанын оюн зоок концерттеринде болобу, Апыш менен Тентиген кыяктарын чоюп, Сүйүналы үн созуп ырдаар эле. Тилекке каршы, Сүйүналы оорудан улам эрте каза болуп калды. Апыш Борбор калаага жылды. Тентиген кыягын тартып, узак жылдар бою айыл ырчыларын район, областка чейин кароолорго коштоп алып барып жүрдү. Үч катар баянын беш катар баянга алмаштырды, аккордеонду чойду. Чиркин, беш манжасы бирдей иштээр эле. Чыныгы талант болчу чынында. Анын коштоосунда мен да райондук, областтык конкурстарда ырдап калдым. Апыш кыякка да, гитарага да шыктуу эле. Жаңы чыккан ырларды бат үйрөнүп алар элек. Тилекке каршы, үчөө тең жарыкчылык менен эрте коштошушту. Өмүрлөрү кыска болду. Аттың дүйнө. Чогуу өсүп, бирге жүргөн тең туш катары бүгүн мен ал маркумдарды талант катары эскерип отурам. Эскерели эс тутумдун барында эскерген мен, Нарынбек Абыл уулу Өскөналиев.